Салам, достор! Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай сайттан акча табууну көрсөтүп кетмекчимин. Бул сайтка ссылканы описаниядан алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин бул жерден бул сайтка регистрациядан өтүү керек. Регистрациядан өтүү үчүн могул жерде «Регистрация» деген кнопка турат, ошону басабыз жана могу жактагы бланканы толтуруу аркылуу регистрациядан өтөбүз. Эң үстүнө логин жазабыз, астыңкысына email жазабыз, астыңкы экөөнү болсо окшош пароль жазышыбыз керек. Дагы могул жердеги галочканы күйгүзүп туруп, анан «Зарегистрироваться» деген жашыл кнопканы басабыз. Ушундай жол аркылуу регистрациядан өтөсүңөр дагы, силер өзүңөрдүн аккаунтуңарга киресиңер. Мен азыр сиздерге бул сайттан акча табуунун кандай жолдору бар экенин көрсөтө кетем. Акча табуунун бул жерден биринчи жолу бул акча салып, анан могул жердеги растениялардан сатып алып акча табуу. Мына бул жерде деген улам уровеньдер бар. Мисалы, горохострел деп турат, стоимость 1000 монет. Мындайча айтканда, бул жерден 10 рубль сала турган болсоңор, 10 рубльңар как раз ошо 1000 монета болот. Ал 1000 монетке сатып алгандан кийин силер саатына 35 зомбиден өлтүрүп турат экенсиңер. 35 зомбиден өлтүрүп, 35 монета алып келип турат. Экинчиси болсо снежный горох дегенди сатып алсаңар болот. Аны сатып алсаңар, улам көбүрөөк акча таба баштайсыңар. Андан кийинкиси зернопульта деп турат. Аны сатып алсаңар, дагы көбүрөөк таба баштайсыңар. Мен 50 рубль салып, бул жерден могу снежный горох дегенден үчтү сатып алып койгон элем. Азыркы убакта мен ошонун акчасын «Получение прибыли» деген жерден чогултуп алсам болот. Мына, момунча чогулуптур. «Получить прибыль» дегенди басам жана бул жерде чогулган акча жарымы счет для выводага кетет, жарымы счет на покупки дегенге кетет. Мына ушундай жол аркылуу бул жерден акча салып, растенияларды сатып алып, анан акча табасыңар. Экинчиси болсо бул акча салбастан акча табуу. Ал могу серфинг деген жерди бассаңар, азыр көрсөтө кетейин, «Серфинг сайтов» дегенди бассаңар, бул жерден серфинг моундай чыгат. Серфингди аткарыш үчүн ушунун бирөөнү тандайсыңар дагы, мисалы, могу 20 секунддук экен, ушуну тандап көрсөтө кетейин. Мына, момундай бир башка сайтка киресиңер. Могу астында көргөнүңөрдөй таймер жүрүп атат. Мына, 10 секунд калды. Ушул таймер бүтөрү менен силерге капча чыгат. Ошол капчаны аткаргандан кийин балансыңарга акча түшөт. Мына, могул жерден канча экенин табышыбыз керек. Санап эле коебуз. Меникинде алты экен. Силерде канча чыкса, силер ошону жазасыңар. Мына, бул жерде андан сырткары реферальный программа дагы иштейт. Могул жерде «Реферал» деген кнопканы басуу менен өзүңөрдүн реферальный ссылкаңарды алсаңар болот. Так, кое турула. Андан сырткары бул жерде ежедневный бонус дагы алсаңар болот экен. Мына, могул кнопканы басып койсоңор эле аласыңар. Так, «Реферал» дегенди басайын. Так, мына, бул жерден, могул жерден ссылкаңарды алсаңар болот. Могул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге беш уровеньдик бонус төлөп берет экен. Биринчи уровень 40%, экинчи уровень 20%, үчүнчү уровень 10%, төртүнчү уровень 6% жана бешинчи уровень 2%. Жана силерге рефералдар каттала турган болсо, анда ар бир катталган реферал үчүн 100 монетадан төлөп берет экен. Достор, мен болсо эми бул жерден акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Payeer кошелекке чыгарып көрсөтөм. Биринчиден, Payeer кошелегине кирип, Payeerдин адресин копировать кылып алышыбыз керек. Так, копировать кылам. Эми болсо артка ушул сайтка кирип, бул жерден так, «Личный кабинет» дегенди басайын, «Вывести» деген кнопканы басам. Могул жерден реквизитти жазам. Мисалы, мына могуну жазып туруп, могул жерден сумманы жазам. Азыр, так, балансымда 3000 бар экен, 3000ди жазып чыгарып берейин. «Payeer» дегенди басып коем. Бул жерден бирок көргөнүңөрдөй, могул жерден зомби point деген керек болот. Зомби поинттон менде азыркы убакта 1250 бар экен, мындайча айтканда, 12 рубль чыгарсам болот экен. Зомби поинтторду кантип чогултабыз десеңер, бул жерден рефералдардан чогултсаңар болот. Мисалы, биринчи уровеньдеги рефералыңар акча салса, ошондон силерге 25% силерге зомби поинт болуп түшөт. Ал эми өзүңөр акча сала турган болсоңор, ошонун 25%и зомби поинт болуп түшөт. Азыр мен могул жерге ошондо 1250нү чыгарсам болот экен. Астыңкысына реквизитте жазып туруп, Payeer дегенди тандап коем. Мына, акча чыгарылды, астында «В процессе» деп чыгып калды. Азыр обновление кылайын. Могул жерде дагы эле «В процессе» деп турат. Качан ушул «Успешно» деп чыгып калары менен акча түшкөн болот мага.